Ассалам алейкум, туугандар! Сиздер менен Базар Кабар, туугандар. Бүгүн мен сиздерге ушу Лондондо күнүнө 12 миңден иштейт дейт. Биз азыр Россияда, Южный Сахалинсте 12 миңден бул жерде да иштесе болот, көрсөтүп беребиз. Анда эмесе биз менен болуңуздар, баштадык. Ютубка 12 миңдик иш, туугандар. Южный Сахалинсте балыкта, Лондондо 12 миңден иштейт дейт. Россияда эми иштесе болобу? Болот. Каерден болосуңар? Старорусский, Өзбекстандан экен бул. Бишкекте. Но, брат, аккордеондон Кыргызстанда аккордеон өтө катты чертет эле, бул жака келиптир. Тааныш талант бар. Гастролдо түндө балыкта жүрөбүз. Талант бар, тааныш жок дейт, туугандар. Анда болсо дагы тартып көрсөтөбүз. Мына, туугандар, процесс кетип атат. Мынтип балык кармайт экен бул жерде. Мына. Э, балык ушундай кылып кармайсыңарбы? Бул жерден балык кармап туруп муңга салат. Лента менен барып, лайктарды басып басып туруңуздар. Эртең күндүздөн муңга салып, бул жерден килограммга тартылып, 11 килограммдан кылып тартылып туруп, туугандар, мына холодильникке салат. Андан кийин ал жагын көрсөтүп берет. Э, болду абы, аккордеончу брат? Ютубка кое бер дейт, баары согласие берди. 12 миң иштегени келдиңизби? Канча миң иштеп калдыңыз? Канча? Анда? Азыр канча сом иштеп койдуңуз? Азыр 6000. 6000 дагы кичине калыптыр да. Жумуш кыйын эмеспи? Силер да жаңы келдиңерби? Жакшы, жакшы. Кыргызстан кай жерден болосуңар? Өчүрчү билем. Туугандар, мына ушинтип бул жакта да баягындай бар. Мал базардагыда ютубка чыгаргыла деп жатат, түшүнүп атасыңар. Туугандар, бүгүн жумуш бүттү. 12 000 рубльден болбосо да 10 000 рубльден иштедик. Аллахка миңден миң шүгүр. Ушул Южный Сахалинский, Долинский область, Стародубский деген жеринен, туугандар. Бул жагы океан, море. Мындай кылып жакындатып көрсөтөм, туугандар. Мына. Ушундай бул жактарда да иштесеңиздер болот. Айла жактан келдик ай деп жүрөбүз, кыргыз элим. Ким кайсыл жерден көрүп жатат, Сахалиндегилер барбы? Жазып коюңуздар.